Ассалому алейкум, жалпы Екатеринбург шаарындагы мекендештер, бир туугандар, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Биз сиздерден кечирим сурайбыз. Бизге келген туура эмес маалыматтар аркылуу бул жакта ошол Аслан уулубуздун бир тууган бөлөсү Камбар мырза бир аз туура эмес сүйлөп алган экен. Баарыңыздардан кечирим сурайбыз. Эми эл деген сел деп коет экен. Ошондуктан баарыңыздар кечирип коюңуздар. Аллах ыраазы болсун. Сүйлөп коеюн. Ассаламу алейкум, урматтуу Екатеринбургдагы мекендештер, байкелер. Мен ошо баягы бизге таралган, мындай группадан таралып кеткен туура эмес информацияларды биз угуп алып, ошо шашылып кабар чыгарып, туура эмес сүйлөп алыптырбыз. Баарыңыздардан, Екатеринбург шаарындагы байкелерден, эжелерден, баарыңыздардан кечирим сурайм. Сиздер буга чейин Хамзага дагы акча чогултуп, өзүңүздөр бериптирсиздер. Азыр Асланга дагы деп чогултуп жатыпсыздар. Чогулта бериңиздер, буюрса, сиздердин аманатыңыздарды өзүбүз алабыз. Дагы бир жолу кечирим сурайм, туура эмес информация бергеним үчүн кечириңиздер.